Каланын Лев Толстой көчөсүндө жайгашкан Кара Жыра көмүр базасындагы кара отундун радиациялык фону текшерилди. Аппараттын жардамы менен байкоо салган инспекторлор көрсөткүч нормада экенин аныкташты. Эреже боюнча көмүрдөгү радиациялык фондун көрсөткүчү 120дан ашпашы керек. Белгиленген чектен өтүп кете турган болсо, жабдууга сигнал келет. Нано жибер бул 99% көрсөтөт, бул нормада да. Эгер превышение болгондо бул автоматически микро жиберге түшүп калат. Бул 003 уже превышение да. Азыр нормада турат. Нормадан эметкенде автоматически сигнал берет дагы, анан бул микро жиберге түшүп калат. Анан сразу эле 0дөн башталат да. Ушул эле көмүрдөн үлгү алынды. Анда кара отундун сапаты, күкүртү, күйгөндөн кийинки гүлдүүлүгү жана калориялуулугу текшерилет. Ушундай эле иш-чаралар бир жума мурун Бишкек жылуулук электр борборунда да жүргүзүлгөн. Жылуулук электр борборун өткөн жума, аркы жумада текшергенбиз. Аларда өзлөрүндө дагы өндүрүштүк көзөмөл бар. Жана ошондой эле радиациялык көзөмөл да тынымсыз жүргүзүлүп турат. Атайы коюлган кызматкерлер бар. ТЭЦтеги жылуулук электр борборундагы алынган үлгүлөр нормадан ашкан жок. Норманын тегиде. Күкүрттүүлүгү. Биздики эми бияктагы азыркы учурда кара кече көмүр экен, Кара Жыра, Акбулак. Алар боюнча нормада. Инспекторлордун кийинки текшерүүсү датка мончосунда уланды. Анда от казандар менен буу казандардын иштешине байкоо жүргүзүлдү. Маалым болгондой, мончодогу бардык система газ менен иштетилет. Даткан жетекчиси көмүр көгөлтүр оту өчүп же чилдеде ысык суу берилбей калганда гана жагаларын айтат. Бизде азыр газовый котелдор менен суу ысытабыз. Бул каскадный газовый котлы, то есть температурага жеткенде бири ставымызат, анан экинчиси ушинтип кайра температура жеткенде бийик точкасына кайра өчө берет акырын. Анын баары автоматический поддержка болот да, автоматика иштейт. Астында 2 парилка бар, женский, мужской. Алар деле газ менен. Көрдүң азыр, автоматикасы көрсөттүм. Тоже автоматика иштейт. Ушул эле аймактан атайын аппараттын жардамы менен абадан үлгү алынды. Ал лабораториялык изилдөөдө абадагы азот менен күкүрт кычкыл газынын көлөмү аныкталат. Ошону менен катар атайын желин баштыкка аба толтурулуп, ал аркылуу таза же таза эместиги текшерилет. Кышка жакын булган көп адамдар деген отопительный сезон башталып, көмүр жагыштайт, ар кандай газ эмелер жагыштайт. Ошону карашат, күкүрт, азоттор дагы ошол составы дагы өзгөрөт. Көрсөтүчтөр боюнча айманып турат, анткени деген адамдардын жыш жайгашканы боюнча ошо машинелердин жүргөнү боюнча Борбордун абасын булгануусун алдын алуу максатындагы рейдтер жылытуу мезгили аяктаганга чейин уланат. Унаалардан чыккан түтүн дагы текшерилүүдө. Буга чейинки өткөргөн рейдтердин алкагында 500дөй машинанын 18нин кыймылдаткычынан абага зыяндуу заттар бөлүнүп чыгары аныкталып, унаа ээлерине 166 миң сомдук айып салынган. Дүйшөн Шаршембеков, Жакшылык Исаков, Руслан Бароненко, ЛТР Бишкек.